5000 lira akçası çıktı. Notebook çıktı. Telefonu çıktı. Üç gündün aralığında iki jarандын таксистер тарабынан киши колдуу болуп өлтүрүлгөнү коомчулукту чочутту. Кандуу окуяда такси кызматын көрсөткөн өзбекстандык жана кыргызстандын жараны эки жүргүнчүнү акчалоо үчүн кыйноо жолу менен өлтүргөн. Маркумдардын бирөөсү 36 жаштагы соодагердин сөөгүн жашыруу үчүн кылмышкерлер Кара Суу районундагы Садырбай айылындагы Эйин Таладагы ушул жерге көмгөн. Adam ömürüne kol salgan şektüler başka jarandın artından tüşkündü karmalgan. Kandu okuyanın algaşkısı 17 Mart günü oran algan anda Özbekistan'ın 20 yaştağı jaranı dostluk ötkörme beketinin taksiye oturup ajalın tapkan. Akçasın aluğa değerdik görgön şektüler Honda Fit ülgüsündögü avto unasminin öz dörün taksi kızmat geri katarı görsötüşüp arzan bada jetkirip koyunu markumga uadalagan. Alar göz jumgan jarandı korkutuğu alıp avto unanın artkı orundukta oltırganı jelkesine urup akça talap kılgan. Andan son atayın dayarda alıp gelgen jipte moyuna salıp muun töltürgön. Markumdun janından 7000 som akça 100 акш доллары жана бир дана телефонун алган. Окуянын кандай орун алганын кылмышка шектүү дагы айтып берди. Көргөйдөн бурулуп, ылдыйга түшүп, нарактан чыга турган жер бар экен, ошол жерден түшкөндөн кийин эле аркасынан трос тилди. Кара Суу базарынан адам алдык ошко деп сүйлөшүп. Канча адам алдыңыз? Бир адам алдык. Анан алып кетип атып, ошол арчалардын жанынан монту аркасынан трос салып эле. 5000 сом акчасы чыкты, ноутбук чыкты. Телефону чыкты. Чыккан буюн телефонун ыргыттык, ноутбугун саттык. Анан берки кичинекей өзүбүздө жок, ал эле билип катырган болсо камап салат деди. Кара мүрттүү шектүүлөрдүн экинчи курмандыгы Ош шаарынын 36 жаштагы тургуну болду. Маркумду Кара Суу шаарындагы Тураталы базарынан жумушунан чыккан жеринен Ош шаарына жүргүнчү катары алышкан. Кашкар кыштак айылына жеткенде автоунааны токтотуп, соодагерден акча керек деп сураган. Андан кийин жолдо бара жатып жип менен мойнунан бууп өлтүргөн. Каза болгон жарандан 6000 сом акчасын, ноутбугун, бир дана телефонун жана бир дана флешкасын алышкан. Чыгар десек, жок менде деди. Ян башында аркам бар эле. Arkanı saldık. Tart kendik. Boynu sınıp kaldım da nadir oldu. Şuradan gitip kaldım. Markumdardın jakındarı İçkişler Başkarmalığına dayansız bolup jatkandığı boyunca arızların kaltırışkan. Adam öltürgün şektüleri Kara Suu rayonduk İçkişler kızmatkilleri tarafından 19 Mart'ta karmalgan. Kılmışkan şektüllerden biri Özbekistan'dın Andijan oblusunun Paktabat rayonunun 28 jaştağı jaranı bolgon. Konşölkönün jaranı Oş şarındağı firmalardın birinin afta unanı bir ayga icere kalıp taksi kızmatın görsötüüsü anıktalgan. Alımı ikinci şektü 2005 yılı tuğulgan Jalabat oblusunun Suzak rayonundan болгон. Алар алгач эле күнү атайын ошол көмүш үчүн күрөк алып атышат магазинден, атайын аркан алып атышат муунда турган. Ошол атайлап эле өлтүргөнгө даярдаганын билинип турат да. Ошол тилекке каршы ошол биринчи күнкү жоголгон жарандын туугандары 3 күндөн кийин кайрылып атат да. Ошол жоголгон эле күнү кайрылганда экинчи жаранды биз сактап калсак болот эле да. Себеби ошол экинчи жаранын туугандары ошол жоголгон кеч үйүнө чыккан боюнча жок болгондо эрте менен келип эле эртеси күнү кайрылганда ошо бир күндүн ичинде ошол кылмышка шектүүлөрдүн изине чыгышты да. Шектүүлөр кылмыштарын жашыруу үчүн 20 жаштагы Өзбекстандын жаранын жансыз денесин 31 айыл аймагынын Шералы айылы менен Жаңы Кызыл Суу айылынын ортолугунда жайгашкан Эгин Талагындагы жерди казып көмүп коюшкан. Маркумдун кол сумкасынын ичиндеги буюмдары менен ошол жерде өрттөп жиберишкен. Ал эми 36 жаштагы Ош шаарынын тургунун Кара Суу районунун Садырбай айылындагы автоуна өтүүчү жолдун батыш тарабына сайдын боюна көмүшкөн. Киши колдуу болгондордун денелери кылмышкерлердин көрсөтмөсү менен 2 күн мурун казылып алынды. Тергөө учурунда шектүүлөр күнөөлөрүн толугу менен моюндап райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу жайына киргизилди. Учурда кылмыш иштери боюнча тиешелүү экспертизалар дайындалып, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Абдумалик Базарбаев, Элеман Акбаев, Оштова.